судья кызматкерлеринен кайрылгым келет эле. Бул жерде өздөрүнүн деле кыздары бар. Элерде эгер де өздөрүнүн кыздарын деле түрбүрө зорлуктай турган болсо, ал соттор да ошондой кылып пирмиждение кылып козгойт беле ошол ишти. Ал бул жерде менин 13 жашар кызым өз денесине өзү ээ эмес. Ал hiç kaçan bol, yüz erki menen kayır bolgon emes. Bu yerde maşinada kolu putun kayırıp, yemenini yediyen milisyeneri zor tuktagan. Anan bu yerde arkanday kıygas çöpközü arkanday kılıp atat da bu yerde. 13 yaştağı kızdı zor tuktogu ayıp dalgan 2 milisya kızmatkerinin jaza mönötü kıskardı. Bu okuya çoğu jaratıp, jabırlanı uço taraptan kılmışkerler jeñil jaza menen kutulup, ketişine sottor kömöktöşöbü degen gümön oyun jaratuuda. Jaza mönöttörün yemenine milisya kızmatkerlerinin kıskartıp koydu da. Bu kıskartu da emi benim oyumça, jeke oyumça bu yerde akça alu, jaza mönöttün kıskartı da oylayın da. Emnege degen de bu yerde milisya kızmatkerlerin tuğandarı, magazinçiler, bar jogu maga milyondogon, kançalagan akçalar sunuştap gelişken de. 12 январда Бишкек шаардык соту 13 жаштагы кызды зордуктоого айыпталган 3 адамдын ишин апелляциялык тартипте карап өкүм чыгарган. Ага ылайык Свердлов райондук сотунун 30 августтагы чечими менен 15 жылга эркинен ажыратылган 2 милиция кызматкеринин жаза мөөнөтү кыскарып, 10 жылга соттолгон 3-жү жарандын жазасы өзгөртүүсүз калтырылды. 3 айыпталуучуга тең карата жазасын жалпы тартиптеги түзөтүү убактарында өтөсү деп аныкталды. 3-жү айыпталуучу боюнча биз квалификациясына караган жокпуз, анткени ал боюнча апелляциялык даттарына келип түшкөн эмес. Бир инстанцияда сот кандай тартипте жаза белгиленген болсо, ошол тартипте гана жаза белгиленди. Бирок мамлекеттик айыптоочу тарабынан сунуш келтирилген үчөөнө тең карата, анткени алардын жаза өтөөсү жалпы тартиптеги тарбиялоо абагында деп белгиленип калгандыктан биз мамлекет айыптоочунун сунушун канааттандырып, үчөнө карата жалпы тартипте түзөтүү абактарында жазасын аныктасын деп белгиледик. Окуя тууралуу былтыр февраль айында ачыкталган. Териштирүүдө ал 2021 жылдын жай айларынан бери ыдыкка кабылып келген аныкталган. Эми мен бир эле үмүтүм Садыр Жапаров камчыек ташыйып анан жогорку сот калды да. Эгерде жогорку сотто дагы булар өз билгенин кыла турган болсо, менин эми колумду булгашка туура келет да. Бишкек шаардык сотуна апелляциялык арызды Свердлов райондук сотунун чечимине нааразы болгон айыпталуучулар жазган. Эскерте кетсек, 13 жашар кызды зордуктоого байланыштуу кылмыш иштин алкагында жалпысынан 4 киши, 2 милиция кызматкери жана 2 жаран соттолгон. Является ли обвиняемый сотрудником милиции и побывшим сотрудником милиции? Он бывший сотрудник правоохранительных органов. Все, в Бугише пересадка почки волптур, азыр гемодиализ керек жок экен. Иш кагаздарын баарын таанып, көрүп, ошолордун баарын изилдеп туруп, анан чечим кабылынат. Жараткан дагы бир окуя мурдагы милиция кызматкери катышкан жол кырсыгына байланыштуу соттун чечими. 24 жаштагы Айзанын өлүмүнө айыпталган айдоочуга Свердлов райондук соту үй камагында кармоо боюнча бөгөт чарасын тандаган. Соттун мындай чечимине маркумдун жакындары нааразы. Бывший майор милиции. Пешеходный полосада жүргөн жакшынакай кызыбызды уруп кетип, каза болуп калды эми. Эмнеден бизге акыйкат керек. Анан кийин биздин маалымат боюнча бул киши пересадка почки болуптур. Азыр гемодиализ кереги жок экен. Анан кийин кандай справкаларды берди, ошол көп суроо жаратат. Окуя Бишкек шаарынын Республика көчөсү менен Жибек жолу проспектисинин кесилишинде болгон. Жөө адамдар өтүүчү белгиден 24 жаштагы кызды белгисиз айдоочу сүзүп из жашырган. Жабырлануучу ошол жерде мерт кеткен. Шектүү 3 күндөн кийин кармалган. Жүргүзүлгөн ыкчам издөө иштеринин аракетинде айдоочунун автоунаасы жана айдоочусу кармалып, тергөө бөлүмүнө өткөрүлгөн. Бишкек шаарынын Свердлов райондук соту шектүүнүн бөгөт чарасын карап, ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарган. Анткени жактоочу тарап айыпталуучуда 5-чи стадиядагы өнөкөт бөйрөк оорусу бар экендигин жана гемодиализге муктаж экендигин тастыктаган документтерди көрсөткөн. 2013, 2015, 2016, 2018, 2020, 2021 жылдагы медициналык документтерге ылайык
16 жылы бул адамга донорлук бөйрөк которулуп операция болгондон кийин 2016 жылдан кийин деле 2018, 2020, 2021 жылдары жогоруда аталган диагноз калган. Бул диагноз жоюлбайт экен. Аталган оорулар оор илдеттердин тизмесине кирет жана камакта кармоого болбойт. Бөгөт коюу чарасы тергөө амалдарына мөөнөтү үчүн гана тандалат. Бул жаза эмес. Соттун мындай чечими шектүү жоопкерчиликтен качты же качат дегендикке жатпайт деп түшүндүрдү Фемида өкүлү. Бардык экспертизалар дайындалган учурда тергөө уланууда. Ыкчам убакыттын ичинде ушул айыпталуучу ар бир келген айыпталуучуга карата кандайдыр мүнөздөмөчү далилдерди жакшы тарабынан, жаман тарабынан, кандайдыр бир ден соолугу же өздүгү боюнча тергөө тарабынан, ошондой эле жактоо тарабынан келтирген иш кагаздарын баарын таанып, көрүп, ошолордун баарын изилдеп туруп анан чечим кабылданат. Соттук чечимдер боюнча өкүм чыгарган судьялардын түшүндүрмө берүүсүнүн эң негизги максаты ачыктык дейт Жогорку соттун төрагасынын орун басары Нурлан Мусаев. Коомчулукка резонанс жараткан соттук иштер боюнча судьялардын чечимдери тууралуу жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, так маалымат берип туруу учурдун талабы экендигин мамлекет башчы дагы белгилеген. Кабыл алган чечимдердин багы мыйзам эмне кандай мыйзамдын алкагында кабыл алганын түшүндүрмө берүү да. Негизи ушул процессуалдык мыйзамдар боюнча судьялар кабыл алган чечимдин мазмунун ошо тараптарга түшүндүрүш керек да. Анан көп учурларда ошол балким иштер аткарылбай калып атат. Кандай бир түшүндүрмөлөр жүргүзүлбөгөндүктөн ар кандай пикирлер түзүлөт да. Сот системасын реформалоодогу чечкиндүү кадамдардын бири судьяларды ротациялоо болду. Ротация учурунда тааныш билиштикке бөгөт коюлуп, аймактардан келген соттор квалификациясын жогорулатууга мүмкүнчүлүк алат. Тажрыйбалуу соттор аймактардагы иштин сапатын жакшыртат деген максат коюлган. 312 судья республика боюнча ротацияланган. Канчалык оор маселе болбосо дагы ошол иштин сапатын жакшыртуу максатына, андан тышкары сот адилеттигин сапатын жакшыртуу максатына азыркы учурда баягы айрым жазык процессуалдык жана башка мыйзамдарга өзгөртүү толуктоолорду киргизүү боюнча аракеттер жүргүзүлүп атат. Тармакта карапайым калкты нааразы кылган орчундуу фактылардын бири соттук ишти кароо мөөнөтүнүн бузулушу. Мындай терс көрүнүштөр кароодогу иштердин мөөнөттөрү боюнча талдоо жүргүзүлбөгөндүгү жана соттук ишти кароо мөөнөттөрүн бузган судьяларга карата тиешелүү чаралар көрүлбөгөнү себеп экендиги айтылган. Аталган көйгөйлөрдү чечүүнүн бир жолу соттордун ишмердүүлүгүн баалоо институтун ишке киргизүү. Бул тууралуу мамлекет башчы белгилеп, ар бир соттун иши объективдүү жана ачык айкын бааланса, аларга карата сый же жаза чаралары акыйкаттуу колдонууларын айткан. Тартиптик комиссиянын максаты бир эле. Биринчи очередь эгерде деген сот составында деген эмнегедир бир деген биздин Кыргызстандын жарандарын деген укуктары бузулган нерсени кылса дисциплинардык деген бир нарушениелер болсо деген ошолор боюнча карайбыз да. Анын бул максаты деген негизи чындыкка келиш да. Эгерде сот деген күнөөлүү болсо, эгерде чын эле деген бир мыйзамды бузуп одоно түрдө же ошо биздин жарандын укуктарын бузса деген эгерде ошол далили бар болсо анда тартип комиссия деген жоопкерчиликке тартат аны. Жылдар бою соттошуп чыгарылган чечимдер адилеттүү болбосо, тараптардын тынчын алган маселе аягына чыкпаса, сот бийлигине да жалпы аткаруу бийлигине да ишеним болбойт. Бул сот системасындагы башкы көйгөйлөрдөн экендигин адистер белгилеп келишет. Учурда каза тапкан 24 жаштагы Айзанын жакындары да милиция кызматкери тарабынан зордукталган 13 жашар кыздын ата-энеси да соттун акыйкат чечиминен үмүт артышууда. Бактыгүл Султанбек кызы Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24, Жумагайрык.